Ассалам алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн бир ушул Ноокат районунун Ынтымак айылынан бир жакшы ат сатууга чыгып калды, туугандар. Ушул Арслан акенин укасынын аты экен. Кой бериң бир, Арслан аке. Жаным. Кол бала өзүнүн ушул өздөрүнөн чыккан жылкы экен, туугандар. Болду, ушундай токтото бериң, Арслан. Мына, туугандар, ушул ат, туугандар. Ат жөнүндө маалымат береличи, Арслан аке. Аттын жашы канчада? Аттын жашы 5 жаш болот эртең мартта. Жазга 5 жашар. Улак сулагы? Улагы ушу балдары чаап жүрөт. Ойноп жүрөт, э? Ойноп. А, мынакей, туугандар. Эшукандыкы бул. Эшукаңыздики, э? Сатып бердим өзү Бишкек. Анан мындай колго кароого жоошпу? Кароого жоош. Кароого жоош, э? Мынакей, туугандар, бою? Бой 1.50 деп кое берейин. Бою 1.50 экен, туугандар. Мындай жаш балдар кармаса деле боло берет, э? Жаса жоош. Раса жоош келген буту, колдору мынакей, туугандар. Бул бир кыйналган деле эмес окшойт го, а? Жок, ушу тоого барып келет. Тоого барып келип эле, э? Дыкандын аты да. Дыйкан, таза дыйкандын аты экен, туугандар. Жашы 5 жаш, бою 1.50 экен, туугандар. Баардык жогу жакшы дейт мына. Мингени, басымдары жакшыбы? Бастыктары жай. Кана, бир бастырып коюңуз. Аркаңыз соорулары, туугандар. Ушул азыркы учурда мына тоого, моого, малга минем дегендер алган болсо, туугандар, бою 1.50 экен, өтө жоош келген мындай ат экен, туугандар. Бунун баасыны канча дейбиз, Арслан аке? 200 дейли. 200 кеми бар, а? 200 кеми бар. Телефон номерди айт экен да. Телефон 0999 0999 22 08 22 08 89 84. 89. Ушул номерге байланышасыздар. Ат, туугандар, Ноокат району Ынтымак айылында болот.